Ассалому алейкум, кадырлуу кылым карыткан кыргыз элим! Ата бабалардын каны жаны менен куралган эгемендүү дөөлөтүбүздүн 30 жылдык мааракеси куттуу болсун! Ишен, бир борум, Кыргызстандын келечеги кең. Биригип жамандыкты тыялы, жакшы өлкөнү куралы. Жаратканым эли жерибизди колдосун, коргосун жана жолдосун. Жолуң барандуу, түндүгүң бийик, тулпарың күлүк болсун, Кыргызстаным! Айгайлаган ызы чуу, айгайлаган кармаштар менен ата бабаларыбыз бизге аманат кылып таштап кеткен мекенибизди барктап, баалап, келечек муунга татыктуу өткөрүп берели. Асманыбыз аманчылыкта мемирей берсин, карегим Кыргызстаным! Жалпы кыргызстандык жердештерибизди, мекендештерибизди эгемендүүлүгүбүздүн 30 жылдык мааракеси менен чын жүрөктөн куттуктайбыз. Мекенчил жаштар канаты кайрымдуулук уюму. Мен кыргызмын, асман жерге жашташмын, эзелкимин, келечекке максатмын. Кылы дагы кыйшайганын каалабайм, кырчылдаган кыргыз деген жакшаттын. Жашасын эгемен Кыргызстаным! Мен кыргызмын, сатылбаган, сатпаган. Мен кыргызмын, баба наркын сактаган, ата журтка жасасам деп бир эмгек, ар күн сайын чоң казатка аттанам. Кыргыз элинин эгемендүүлүк майрамы менен куттуктап, Мекенчил жаштар канаты кайрымдуулук уюму. Кырчылдаган кыйын күнгө калса да, кыйылбаган, жоюлбаган кыргызым, кылкылдаган кызыл туусу колунда, куттуу болсун эгемендүүлүк жылыңыздар! Кутмандуу кыргыз калкым, сиздердин кирип келген эгемендүүлүк 30 жылдык майрамыңыздар менен чын жүрөгүмдөн куттуктаймын. Жалпы кыргыз элиме, Кыргызстаныма жакшылыкты, тынччылыкты, барчылыкты каалаймын. Майрамыңыздар менен, кыргыз калкым! Ассалому алейкум, эгемендүү кыргыз калкыбыз! Сиздерди 31-август, эгемендүүлүктүн 30 жылдыгы менен чын жүрөктөн куттуктайбыз. Сиздерге бакубат жашоо, тынччылык, токчулук каалайбыз. Жашасын Кыргызстан! Дүйнөнү бүт айланып кыдырсам да, таппадым бир өзүңдөй бейиш жерин. Жаркын жашоо тартуулап дайым мага, унуттуруп турмуштун кейиштерин. Саламатсыздарбы, урматтуу кыргызстандык жалпы мекендештер! Баарыңыздардын алдыда келе жаткан Кыргызстаныбыздын эгемендүүлүгүнүн 30 жылдык мааракеси менен чын жүрөгүбүздөн куттуктайбыз. Баарыңыздарга бекем ден соолук, узун өмүр, үй бүлөлүк чексиз бактылуулук жана ишиңиздерге албан албан ийгиликтерди каалайбыз. Кыргызстаныбыз гүлдөп, өркүндөп өсө берсин, Кыргызстаныбыздын желеги дүйнөгө желбирей берсин! Москва шаары, Мекенчил жаштар канаты кайрымдуулук уюму. Өлкөмө кызмат кылбай кантип анан, өлкө үчүн чоң чыгарма көңүл. Төрөлдүм, сенде өстүм, Кыргызстан, тууңду кантип анан коргобойм? Ушул күнү туура 30 жыл мурун желбиреди кыргызымдын желеги, тили, туусу, герби, гимни өзүнө, өз элине, эгемендүү кыргыз элим. Ассалому алейкум, жалпы кыргыз элим! Мекенибиздин 30 жылдык эгемендүүлүгү менен чын жүрөктөн баарыңыздарды куттуктаймын. Буга чейин кылымдарды карытып келген Кыргызстаныбыз мындан ары кылымдарга жашасын, мекенибизде тынччылык болсун, ден соолукта бололу. Чоң рахмат. Мекеним, сага келдим алоолонгон от болуп күйүш үчүн, азабыңды түбүнөн билиш үчүн. Жетпесем да баркыңа чанып кетпей, кандай болсоң ошондой сүйүш үчүн. Мекеним, сага келдим жамгырыңа чыланып суу болууга, душмандардын жолуна чуу коюуга. Келиш керек өзүңө ар бир кыргыз кыйын күндө кармаган туу колуна. Боз үйү түтүн булак түндүгүнүн, борсогу ак тасмалдан үзүлбөгүн, комузу күүгө келип ар убакта кыргызым улуктугун түшүрбөгөн. Мекеним Кыргызстан, дүйнөнү бүт айланып кыдырсам да, таппадым бир өзүңдөй бейиш жерин. Жаркын жашоо тартуулап дайым мага, унуттуруп турмуштун кейиштерин. Өйдө көрбөйм өзүңдөн башка өлкөнү, өзүңдөн өмүр дамын татканым чын. Айтып өткөз сөз менен кереметиң, ата журтум, сен менин мактанычым. Көк тиреген аска зоо чокуларың, көркөмдүү арчагайың топурагың, көлкүлдөп көлгө айланып агып түшүп, күнгө эрип мөңгүлөрүң, тоо булагың. Сыймыгым. Мекенимсиң, Кыргызстан, ызгаардан коргоп алчу том болоюн. Өлкөмө кызмат кылбай анан кантип, өлкө үчүн чоң чыгарма том болоюн? Төрөлдүм, сен деп өстүм, Кыргызстан, тууңду кантип анан коргобоюн? Төрөлдүм, сен деп өстүм, Кыргызстан, тууңду кантип анан коргобоюн? Кыргыз деген улуу эл, кылымдарды карыткан, кылган иши кезигет бүт дүйнөлүк тарыхтан. Кыйын элбиз, дүйнөнү багынткан эл. Бийик жанып жылдызың, суктандырып адамды, билим алып, кыргызың, алыс ташта кадамды, багынтабыз буйруса.